Ооруу күч болуп даярдалган жайлар четтен толуп жатат, бирок бейтаптарды караган дарыгерлер жетишсиз болуп, алар буту-бутуна тийбей иштөө каргасыз болду. Негизги максат илдетке каршы туруп, аны жеңүү. Ооруканалардан сырткары башка жайлардагы бейтапканага айланды. Оорунун башталгандан бери ага каршы турган дарыгерлерден шайоодо. Бүгүн 94 дарыгер ооруну жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Жалпы саны 1875ке жетти. 149 илдеттен каза болуп, эң мыктылары арабыздан кетти. Мына 30%дын тегерегинде деп айттым. Азыр андан да көбөйүп кетти. Медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө ооруп атат. Өздөрү ооруп атат, же контакт болуп обсервацияда жатат. Ошондуктан жетишпегендиги, кадр жетишпегендиги бүгүн да байкалууда. Бишкек шаары орнун очогуна айланды. Түйшүктү моюндаган дарыгерлер жетишпей жатат. Бишкек чөбастарында жер жерлерден келген 100'ден ашуун дарыгер кошумча тартылган. Оору каптаган мекенине көмөктөшүү үчүн өз ыктыяры менен 45 дарыгер келген. Алар кардиолог, эпидемиолог жана терапевт медайымдар. Жардам бергени келдик кыргыз элибизге. Ош шаары маселени чечүүгө бел байлады. Шаар бийлиги ыктыярдуу жаштарды катарга чакырып учурдалар күндүзгү стационарда кызмат көрсөтүп жатышат. Муктаждыкка жараша чакыртуу болуп атат. Эми муктаж болсо чакыртуу болуп атат. Болбосо эмгек өргүдө жүргөндөрдү жүрүп атышат азыр. Анан эми жанагы группа риска деп коебуз. Өзүнүн өнөкөт оорулары барларды, жашы өтүп калгандарды биз аларга мындай четтетип турганга аракет кылып атабыз. Ош облусу боюнча дарыгерлер жетиштүү абалдан чыгуу үчүн аймактагы ишсиз калган ак халатчандарды кызматка тартуу аракети жүрүүдө. Бүгүнкү күнү Алай районунда 9 Карагулжа районуна 5 ыктыярдуу дарыгер барып кызмат көрсөтүп баштаган. Айлык маяна өкмөттүк казынадан баягы дагы өзүнчө чегерилет. Катардагы врачтын айлык маянасын алышат. Өкмөт башчы дарыгерлердин жетишсиз болуп жатканын негизги көйгөй катары кабылдап, кошумча күч тартуу зарылдыгын айтты. Ыктыярчылар менен бирге эмгек өргөө кеткен дарыгерлерди мөөнөтүнөн мурда чакыртып алууга аргасыз болушкан. Эң негизги маселе азыр ушул сиздерди узкий специалисттер деп айткан болдук да. Ушул маселе бизде азырга чейин аябай көйгөйлүү. Буга чейин саламаттыкты сактоо тармагына көңүл бурулбагандыгын бул тармактын адистери айтып чыгышты. 30 ирет өкмөт башчы, 4 ирет өлкө башчы, 6 ирет жогорку кеңеш шайланып келип алардын практикасында ири ооруканага курулгандыгын эч ким эстей албайт. Мында улам абалды ачыктаган оорудан соң бул тармак көңүл бурууга муктаж. Ден соолук үчүн саламаттыкты сактоого бөлгөн эмес. Мурдагы структураны кармап калабыз деген аракеттер менен келген калдык бюджеттен бөлүнгөн акча менен кармап келген эң ылдыйкы айлык акы медработниктерде болгон. Казакстан менен Россияда медиктерге, медицинский иштеген кишилерге жакшы шарт түзүлгөнүнө байланыштуу көпчүлүгү кетишти. Өздөрүнүн сыйлаган, өздөрүнүн билимине баалай алган кесипкөй врачтар. Ошон үчүн врачтардын кыргыздарда өзү биринчи байлык ден соолук деген менен биринчи ден соолугуна кишилер өздөрү көнгөн эмес. Буга чейин өлкөгө сырттан келген мекендеш дарыгерлер көмөк көрсөтүү үчүн келишкен, алардын тамак ашына, жашоо жайына шарт түзүлгөн. Алим Абалдан улам Германияда иштеп жүргөн дарыгерлер кесиптештерине онлайн кеңеш берүүнү дагы колго алышкан. Муну менен катар Европанын башка өлкөлөрүндө иштеп жүргөн дарыгерлер дагы катарга тартылат. Кыргызстанда дарыгерлердин саны 14 000, ал эми орто медициналык персоналдардын жалпы саны 35 000 тегерегинде. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.